Кармашта жаракат алгандардын аягы суюлбайт. Дебальцово шаарындагы салгылаштан кийинки украин күчтөрүнүн абалы. Орусия чилчилдер шаарды басып алууга убада берген. Кече аларга каршы турабыз деген 40 адам жаракат алды. Александр шрапнель снарядынан жаракат алган. Ал соңку күндөрү кармаш күчөгөнүн айтат. Бизде техника болсо жеңип кетебиз, бирок бир гана унаа менен көпкө чыдабайбыз, дейт ал. Анын айтымында резервдеги жабдыктар да бузулуп калган. Биз кармаштын чордонунда калган жөн жай тургундарды кезиктирдик. Доктурлар снарядтын Иринага тийген калдыктарын алып салуу үчүн 4 саат алып урушту. Ок атышпоо келишими аткарылганда кайра чыгышка кайтып бармакпыз, дейт Ирина. Тескерисинче чыңалуу күчөп, ооруканалар кыйын абалга кептелүүдө. Жарадарлар көбөйгөн сайын аз гана дарыгери калган тез жардамдын мааниси да өстү. Көпчүлүк доктурлар башкалка издеп катышкан. Өзү качкынга айланган Наталья соңку кармаштан жер которгондорго көмөк көрсөтүүдө. Согуш батыш тарапка жылгандыктан кооптонуулар ого бетер күчөдү. Качкындардын көбү азыр коопсуздук ичинде болгону менен Мариянанын апасы Дебальцовадагы жер төлөөдөн чыга албай калган. Сил нету, терпения нету, говорит. Апам көпкө чыдай албайм, дейт. Тынымсыз сокку урулуп жатыптыр. Өспүрүмдөр мерт кетип жатат. Апам өзүн өзү асып же дары ичип алгысы келгенин айтат. Бул өтө коркунучтуу. Анын нерви буга чыдай албайт. Украин күчтөрү жикчилдерге каршы туруп, шаарды сактап калабыз дешет. Бирок анын кесепети кандай болор экен?